Айылдын Матанят үйүнүн бир бөлмөсүндө жайгашкан кичинекей спорт залда Бурулсундан башка 4 кыз жана 20га чукул өспүрүм балдар эркин күрөш менен машыгышат. Ал эми Бурулсундун бул жерге келгенине 3 жылдай болгон. Бул убакыттын ичинде ал бир катар спорттук мелдештерге катышып, биринчиликтерди алып келе жатат. Казакстанда өткөн эл аралык беттештеги 1-орун Бурулсундун 3-үncü жеңиши. Казакстанга жалпысына 5 жол мелдешке барып, 2 рет 2-орунду алган. Ал эми өлкө биринчилигинде кыздар арасындагы эркин күрөш боюнча спорттун түрүндө 3 жылдан бери 1-орунду эч кимге бербей келет. Мен эң күчтүү сопернигим бул өзбек кыз болду. Ошо менен жакшы таймаштым, күчтүүрөөк кыз болду. Ошо мелдешке болсо, мелдештен болсо аябай жакшы өттү, таза чыгып деген болду. Менден 3-4 жаштаргы 96-97 кыздар өздөр. Бурулсун мелдештерге бир гана кыздар менен гана күрөшпөй, балдар менен дагы таймашка чыккан учурлары болгон. Ал беттештерде дагы 1-орунду алган экен. Бурулсундун эл аралык мелдештерге барчу чыгымын айылдык Берешен Байкелет колго алууда, дейт машыктыруучусу Улан Жолочиев. Бурулсун балдардан балдар кандай нагыш болсо, ошондой эле нагыш калат. Бир жумада бүтүн тоска 5 километр кашат. Алда келет. Атамдашып ушундай аракетти аябай жакшы. Бурулсун 6-1 туугандын 3-чүсү. Ал эркин күрөш менен машыга баштаганында алгач ата-энеси каршы чыккан. Бирок ал ийгиликтерге жетише баштаганда аргасыз макул болгонун апасы Максаткүл Сейталиева айтат. Бирок ошол эле учурда үй оокаттары менен сабагын дагы таштабай чогуу алып кеткендигине ыраазы. Башында каршы болчубуз, анан болбой качып жүргөн эле ошол ийгиликтерди алып келгенден кийин анан макул болуп калды. Арба сага болбой, күрөшпө десек качып кеткен күндөр болду. Урушуп алып келген күндөр болду. Миңбулак айылында күрөшкө кызыккан 5-6 кыз гана спорт залга келет. Дегени нарында эркин күрөш боюнча кыз келиндер арасында атайын секциялар жокко эсе. Ал эми айылда кызыккан кыздар болсо, ошол жердеги машыктыруучулардын ыктыяры менен гана кыздар тобу түзүлөт. Бирок бул үчүн облустук спорт мектеби тарабынан эч кандай айлык акы төлөнбөйт. Мирлан Кадыров, Азаттык, Нарын.